программа бойынша сұрау бар да, бұл жерде программада бір мындай абзац таптым да. Вместе с тем, становление парламентской системы имеет свои вызовы и угрозы. Вот то, что оно комментарий қылсаңызшы. Бұл бойынша біз жаңа айттық, программамызды тез арада жазамыз деп қысқа мөлшерде жазылды. Бірақ біздің өзіміздің мемлекет басшысының айтқаны бар. Парламенттік өнігі, парламенттік системаны өніктіру біздің негізгі приоритетіміз болады деді, біз осы жаққа жылабыз. Рахмат. Екінші сұрау. Бұл жерде программада мындай жазылып тұрады да. Правительство будет способствовать мобильному и компактному, переходить на мобильный и компактный госаппарат. А мысалы ошол эле курамды қарсақ, структураны қарасақ, 4 вице-премьер-министр. Бізге кішкентай мемлекетке бұл көп емес пе? Қысқартулар болауы? Дастанбек айтты, мен жаңа айтпадым ба? Мына кеше Далабаевич. Кеше мен айттым, кешіріп қойыңыз. Кеше ошо премьер-министрдің қызметіне бару жөнінде шешім қабылданғанда қысқа мөлшерде болып қалды. Программадағы сондай болды. Анан эми қысқартуунун өзүндө мыйзам жолдору бар да. Ошол аркылуу кылышыбыз керек. Анан менин оюм боюнча кийинки структура ушул көбөйүү эмес, кыскаруу жагына багытталган кыскаруу болот. Ал жерде дагы ушул вице-премьерлердин өзүнүн да саны каралат. Ал боюнча дагы кийинчерээк сиздерге келем. Өзгөртүүлөр болот. Болот, сөзсүз болот. Анда үчүнчү маселе мен кече эле бергем ти фракцияны. Дагы ошону кайталап коеюнчу, башка министрлер дагы уксун да аны. Ти ошол эле майыптардын укуктары жөнүндө. Пенсия менен пособиянын чектелбей, башка тармактарда даже караш керек да. Конвенция боюнча ратификация кандай карайсыз ушуну? Негизи мен өзүм социалдык тармакта эмгек жолумда абдан көп иштедим. Мамлекеттин экономикасынын өзүнүн деңгээли ошол социалдык баягы аялуу катмордун өзүнүн корголуусунун деңгээлине жараша баа берсе болот да. Ошон үчүн мен жанагы сиз айтып аткан өзүбүздүн жарандарыбыздын укугун жанагы социалдык коргоо маселелерин биринчи приоритет деп эсептейм мен. Алар жок дегенде минималдык жашоо деңгээлинен жогору алган пенсия болуш керек. Мен эми пенсия тармагында көп иштедим. Кээ бирлери бар, мисалы иштебеген жарандарыбыз 1000 сом, 1500 сомго, 700 сомго чыккандар бар. Алардын баардыгын тең карашыбыз керек. Ошондой ден соолугу майып адамдарыбыз эч качан жанагындай жашоо шартына жетпеген пенсиянын көлөмүн албаш керек. Туура айтасыз. Конвенция боюнча суроону берип атам да, ратификация болобу, болбойбу? Өкмөт ошого сиз кандай карайсыз, сиздин позиция? Мына биздин социалдык тармактагы адистерибиз айтып атат, коллегаларым. Приоритет катары ошону киргизебиз, кабыл алабыз. Чоң рахмат сизге. Анан акыркы суроом, региондорду өнүктүрүү боюнча жарыя болгон да президенттики. Ошол негизинде кандай карайсыз? Жергиликтүү органдарга кишине укуктарды берүү, мисалы ошол эле айып пулдар салуу, таштандууларды ыргытканда эми бул госэкотехинспекция каралбайт бул маселени. Мисалы Бишкек чүйдү 20 эле киши карайт экен. А жергиликтүү органдар өзүлөрү ошону айып пулду салса, бюджетке ошону өзүнүн бюджетке калтырса акчаны, кандай дейсиз ушуну? Мен аны туура деп эсептейм. Себеби дегенде жанагы президентибиздин региондорду өнүктүрүү боюнча жарлыгында каралган чараларда жергиликтүү бийликти күчөтүү, акимдерге көбүрөөк укук берүү, биздики азыр карап турсак, министрликтерге көп укуктар, жергиликтүү маселелерди чечүүчүлөр. Министрликтерге чогулуп калган. Биз ошолорду кайра ошол акимдерге жана жергиликтүү бийликке беришибиз керек. Ошонун ичинде да жанагы фискалдык саясат боюнча, салык саясаты боюнча да укуктарды беришибиз керек. Рахмат. Андай мыйзамдарды күтөбүз ушундай ушул тармак боюнча.